Жума ичинде өлкө аймагында катталган окуялардын маанилүүлөрү менен тааныштырган апталык программасы студияда мен Бакыт Бекболсунов саламатсыздарбы. Алгач программанын кыскача жүрүшү менен таанышып алыңыздар. Өзгөн районунун Чаңгет айылында жер көчкү коркунучу байкалган, бирок кооптуу аймактардан көчүп кетпей күн кечирип жаткан үй бүлөлөр бар. Үйүнөн көчүп чыгып кетсин деп өзүнүн күчү менен анан сот аткаруучулар чыгарууда. Бишкек жана Ош шаарында жүрөк кан тамыр оорулары менен жабыркаган 70 жаранга акысыз операция жасалып, кан айлантуу системасын жөнгө салчу зондтор коюлду. Бул жыл сайын бирден экиден артса, Кудай буйруса өткөрүлөт. Ош шаарында окуучулардын жол киресин 5 сом кылалы деген сунуш колдоо тапкан жок. Эки тараптын тең жагын карап, анан бир чечимге келишүү. Эми бүгүн күнгө алынган сайтыбыздагы кабарлар түрмөгүнө токтолсок, Кан шаарында турак үй менен сарай өрттөнүп кетти. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, өрттө барак тибиндеги турак үй жана сарай толугу менен күйүп кеткен. Анын жалпы аянты 200 чарчы метрди түзгөн. Ал эми 1953 жылы туулган АА үй ээси жеңил күйүк алган. Учурда өрттүн келип чыгуу себеби такталууда. Кыргызстандын президенти 15-16 апрель күндөрү расмий визит менен Германияга барат. Бул тууралуу брифингте президенттин тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Данияр Сыдыков билдирди. Ал билдиргендей, президент ал жакка Германиянын канцлери Ангела Меркелдин чакыруусу менен бара жатат. Германиянын президенттин Германияга боло турчу биринчи расмий визити Бавариянын борбору Мюнхен шаарынан башталат. Ал жакта Бавариянын жетекчилиги менен жолугушуу болуп, бизнес форум өткөрүп, Ханса Зайдель атындагы фондто мамлекет башчысынын сөз сүйлөшү күтүлүүдө. Ошондой эле кыргызстандык мекендештер менен жолугушуу өткөрүү пландалган деп билдирди ал. Андан соң 16 апрелде Берлинде Сооронбай Жээнбеков менен Германиянын федералдык президенти Франк Вальтер Штайнмайер, Германиянын канцлери Ангела Меркель жана Бундестангтын президенти Вольфганг Шойбле менен болгон башкы саясий жолугушуусу өтөт. Президенттин алдыдагы сапарына жакшы саясий негиз түзүлдү. Кыргызстан борбор Азиядагы демократиялуу өлкө катары Германиянын канцлери президентинин урматы менен колдоосуна ээ. Ангела Меркелдин Кыргызстандагы сапарынын жыйынтыгында белгилүү бир жылыштар жана эки тараптуу экономикалык өсүштөр белгиленди. 2017 жылдагы Кыргызстандагы сапардын жыйынтыгы менен германиялык экономиканын күндөрү өтүп, ага Германиядан келген делегация катышкан. Президенттин сапары эки тараптуу соода экономикалык байланышка жылыш бериши керек деди ал. 2018 жыл биз үчүн олуттуу сыноолордун жылы болду. Өкмөттүн дарегине бир топ ачуу сындар айтылды. Бирок биз аны туура кабыл алып, оң жыйынтык чыгаруу аракетинде болдук. Анын натыйжасында өлкөдө туруктуулук орноп, экономикалык өсүш камсыз кылынды. Биздин башкы милдетибиз калк турмушун жакшыртуу, аны өкмөткө карата ишенимин бекемдөө болуп саналат. Бул тууралуу премьер-министр Мухаммедкалы Абылгазиев жогорку кеңештин көпчүлүк коалициясынын жыйынында өкмөттүн 2018 жылдагы ишинин жыйынтыктары жөнүндө маалымат угулуп жатканда билдирди. Өкмөт башчы 2018 жылы экономикалык өсүштүн оң көрсөткүчтөрүн сакталышы негизги натыйжа болгонун, экономикалык өсүш болжолдуу көрсөткүчтөн 0,7% пунктка ашканын белгиледи. Өткөн жылдын жыйынтыгы боюнча ички дүң продуктунун көлөмү 557,1 миллиард сом көлөмүндө болду жана реалдуу өсүш темпи 103,5% түздү. Ал эми кум төргөнүн эске албаганда реалдуу өсүш темпи 103,5% түздү деди ал. Экономикалык өсүш 3,5% деңгээлинде түзүлүп, Кыргызстан ЭАЭПке мүчө мамлекеттердин арасында ИДП'нын өсүшү боюнча Армения жана Казакстандан кийинки 3-чү орунга чыкканы. Ал эми Россияда ИДП'нын өсүшү 2,3%, Беларусьта 3%, инфляциянын деңгээли 100,5% түзгөнү белгилүү болду. Андан тышкары өткөн жылдагы орточо эмгек акы 235,6 доллар жана пенсиянын жылдык орточо өлчөмү 80,1 доллар өлчөмүндө болду. Бул ЭАЭП өлкөлөрүнүн арасында эң төмөнкү көрсөткүч болуп эсептелет деп кошумчалады ал. Белгилей кетсек, жогорку кеңештин көпчүлүк коалициясынын бүгүн 12 апрелде өтүп жаткан жыйынында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2018 жылдагы иши жөнүндө Кыргыз Республикасынын премьер-министринин отчёту угулду. Жыйынга депутаттар, премьер-министр Мухаммедкалы Абылгазиев баштаган өкмөт мүчөлөрү, мамлекеттик органдар менен мекемелердин жетекчилери катышты.
Кыргызстан мусулмандарынын Азирети муфтии Максатбек Ажы Токтомушев Казакстан Республикасынын Нур-Султан шаарында Казакстан мусулмандарынын дин башкармасы, Орусия муфтилер кеңеши жана Орусия мусулмандарынын дин башкармасы менен биргеликте уюштурулуп жаткан руханий жибек жолу ислам жана жаштар бүгүнкү күндүн чакырыктар аталышындагы 4-чү эл аралык илимий диний конференцияга катышууда. 4-чү эл аралык илимий диний конференцияга Кыргызстан мусулмандарынын аалымдар кеңешинин төрагасы Абибиллажы Кадыр Бердиев, аалымдар кеңешинин мүчөлөрү Чубак Ажы Жалилов жана Кадыр Ажы Маликов, Кыргыз Республикасынын дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын директорунун орун басары Закир Чотаев, Орусия муфтилер кеңешинин төрагасы Шейх Равиль Гайнуттин, Өзбекстан мамлекетинин муфтии Усмонхон Ажы Алимов, Кытай ислам ассоциациясынын төрагасы Хасан Фамин, Монголия мамлекетинин муфтии Батырбек Хадыз, Финляндиядагы ислам ортолугунун төрагасы Голтен Бедреттин баштаган 300 делегат катышып, бүгүнкү күндөгү актуалдуу маселелерди талкуулашууда. Ал эми Азирети муфтий Максатбек Ажы Токтомушев бүгүнкү күндө жаштар арасында түшүндүрүү, агартуу иштерин жүргүзүү аракетине токтолуп, жаштар эртеңки күндүн келечеги экендигин баса белгиледи. Биз жаш муундарыбызга жакшы тарбия берип, аларды ыймандуу, зирек, адептүү жана билимдүү кылып тарбиялашыбыз керек. Билим алуу ине менен кудук казгандай, демекчи жаштар жаштайынан тартып билим алууга умтулуусу зарыл. Бул жаштык кездеги эң бир ыңгайлуу учур, деди өз сөзүндө Азирети муфтий. Кыргызстанда 2011 жылдан тарта 34 бала изделүүдө. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин көпчүлүк коалициясынын жыйынында өкмөттүн 2018 жылдагы ишинин жыйынтыктары жөнүндө маалымат угулуп жатканда Ички иштер министри Кашкар Жунушалиев билдирди. Анын айтуусу боюнча, акыркы жылдары балдарды акча өндүрүү максатында уурдап кеткен фактылар болгон эмес. Акыркы жолу бала уурдоо фактысы 2015 жылы катталган. Ал эми үстүбүздөгү жылы мындай окуя кечээ Кант шаарында катталды. 2011 жылдан бери үйүнөн чыгып кетип, бушул күнгө чейин кайра кайтып келбеген балдардын саны 34, дейт министр. Быйыл окуу жылы 25 майда аяктайт. Бул тууралуу Билим берүү жана илим министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Билим берүү жана илим министри Гүлмира Кудайбердиеванын кол койгон буйругуна ылайык, өлкөдөгү билим берүү мекемелери 2018-2019 окуу жылын 25 майда аякташы керек. Министрликтин басма сөз кызматы билдиргендей, 2019 жылдын 27-31 май күндөрү өлкөдөгү кыргыз, орус, өзбек жана тажик тилдеринде билим алган билим берүү мекемелеринин окуучулары сынактарын тапшырышат. Төрөкан Багынбай уулу джиу-джитсу боюнча студенттер арасындагы дүйнө кубогунда алтын медаль утуп алды. Бул тууралуу sportdata.org сайтында айтылат. Мелдеш Тайландта 10-апрель күнү башталган кыргызстандык спортчу 77 кг салмакта күч сынашкан. Белгилей кетсек, ал былтыр Индонезияда өткөн жайкы Азия оюндарында алтын медаль утуп алган. Кыргызстандын дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясы 6-апрель күнү конфессиялар аралык мамилелерди бекемдөө жана өнүктүрүүнүн алкагында өлкөнүн бардык диний уюмдарынын катышуусу менен ишембилик өткөрдү. Бул иш-чаранын максаты мамлекеттик жана коомдук уюмдардын ресурсун бириктирүү аркылуу социалдык инфраструктураны жана шаардагы мекемелердин санитардык абалын жакшыртуу болгон. Ишембиликтин катышуучулары Бишкектин борбордук жагында жайгашкан Тоголок Молдо атындагы парктын ичин тазалап, көчөттөрдү отургузушту. Бүгүн биздин иш-чарага 2018 жылдын декабрь айында биз өлкөдө баардык конфессиялардын башын бириктирген конфессия аралык кеңеш түзүлгөн. Мына ушул Кыргызстандагы 17 диний уюмдардын өкүлдөрүн чакырып, ушул бүгүнкү паркта көчөттөрдү тигүү жана айлана чөйрөнү тазалоо боюнча пландаштырганбыз. Бирок тилекке каршы аба ырайы бүгүнкү күндө жаан жаагандыгына байланыштуу, биз шаардык мэрия тарабынан берилген ошол жашылдандыруу боюнча атайын бөлүм берген көчөттөрдү тигүү менен гана чектелебиз жана кийинки мезгилдерге ушул ишембиликти тазалоо жумуштарыны калтырабыз. Бүгүн ошол көчөт тигүү менен токтолобуз. Биз атайы Кыргызстан мусулмандар дин башкармасы мына 3-чү жума болуп атат, ушу ишембилик деп Кыргызстан боюнча жарыялап, ар бир адам бир көчөт деген ушу акция менен ушу келиңиздер, мамлекетибизди, өзгөчө шаарларыбызды, мечиттерибиздин тегерегин жашылдандыртайлы, агартайлы, тазартайлы деген ушуда максаттан өткөрүп атканбыз. Ал эми мына бүгүнкү күндүн мына ишембилигинин өзгөчөлүгү бул диндер аралык ушул ынтымакта, ушу баардыгыбыз мынакей жакшылыкта бирибиз, кызматта бирибиз,
мамлекетибизде ушу кандай өнүктүрүүдө жашылдандырууда бирибиз деген максатта атайын келип отурабыз да. Кыргызстандын Бишкек жана Ош шаарынан жүрөк кан тамыр оорулары менен жабыркаган 70 жаранга акысыз операция жасалып, кан айлантуу системасын жөнгө салчу зондтор коюлду. Бул иш-чара Сауд Арабиясынын Дүйнөлүк Ислам Лигасынын колдоосу менен ишке ашты. Эки элдин алакасын жакшырткан мындай кайрымдуулук иштер август айында да кайталанмакчы. Сауд Арабиясынын өнүгүү жана коргоо кайрымдуулук уюмунун колдоосу менен Дүйнөлүк Ислам Лигасынын каржылоосунда Сауд Арабиясынан келген эң мыкты хирургтар тобу жүрөк кан тамыр системасында уникалдуу заманбап метод менен Бишкек жана Ош шаарларында 70 адамга операция жасашты. Аталган долбоор кайрымдуулук акциянын негизинде жарандарга акысыз жасалды. В настоящее время происходит Аталган операциянын өзгөчөлүгү ичкерип кеткен кан тамырларга стенттер коюлуп, кан айлантууну жакшыртат. Бул жерде Сауд Арабиядан келген адистер менен кошо биздин хирургтар биргеликте операция жасап жатышат. Тажрыйба алмашуу десек дагы болот. Жүрөк кан тамыр оорулары менен биздин көп жарандарыбыз жабыркайт. Бул операциянын өзгөчөлүгү ичкерип кеткен жүрөк кан тамырларына металл каркастан турган зондтор коюлуп, кан айлануу системасын жөнгө салат. Кайрымдуулук максатында жасалган мындай иш-чара уюштуруучулар тарабынан Кыргызстанда 3-чү ирет өткөрүлүп келет. Бардык максаттарга жетти деп биз ишенебиз, анткени алып келген Арабиядан стенттер бүт биздин ооруларга коюлуп бүтүп атат. Күзүндө эмки жылы ушул жыл сайын бирден экиден акция Кудай буйруса өткөрүлүп турат. Эми Ош облусу жана Ош шаары боюнча аймактык кабарчыбыз Гүлжан Ажыматова жума ичиндеги окуяларга сар эсеп салды. Алсак, Ош облусунун Өзгөн районунда 1014 түтүн кооптуу аймакта жашашат. Райондун аймагында 11 айыл өкмөт, 115 көчкү коркунучу бар кооптуу участок бар. Алардын бири райондун борборунан 50 чакырым алыстыкта жайгашкан Чаңгет айылы. Айыл тургундары буга чейин эки жолу жер көчкү коркунучу болгондугун айтышат, бирок ушул кезге чейин кооптуу аймактардан көчүп кетпей күн кечирип жаткан үй бүлөлөр бар. Кооптуу аймактардан көчпөй жашап жаткан айылдыктардын маселесин кабарчыбыз жеринен айтып берет. Өзгөн районунун Ишке Сай айылындагы 15 сотук жерге чатырлар тигилди. Жакындан тарта жер көчкү коркунучу бар деп эсептелинген аймактан 23 үй бүлөнү көчүрүп келишти. Чатырда убактылуу башкалкалап жаткандардын бири айыл тургуну Гүлнара Дыйканбаева, 6 баланын энеси, жолдошу каза болгон. Жаз айынын келиши менен жер көчкү коркунучу бул үй бүлөнү түйшүккө салат. Көчкүнүн тагында, суунун боюндабыз. 2 жылдан бери суу жеп үйүздү да кыйла келип калды, үйүзгө жакын эле калды. Бала чакам түшүрө албайм сайга. Анан көчкүнү былтыр да чыккыла деген. Былтыр жер бөлгөндө мен Жаманадырдан бөлгөндө инсульт болуп калган, больницада эле. 6 ай жатып келсем, кийин жер жок, бөлүнү бүттү деп бербей коюшту. Ээрим өтүп кеткен, 8 жыл болду өтүп кеткен. 6 балам бар. Анан азыр ошо немен тагындабыз. Көчкү биздин үйдүн тушунда эле сайдын боюндабыз. Ошого карап анан кийин ушу быйыл чыккыла деди, чыктык, чатырдабыз азыр. Март айынын башында жергиликтүү тургундар Ничке Сай айылындагы мына ушул тоолордо 3 жерден жаракка кеткендигин айтып кайрылышкан. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин адистери аймакта жашаган үй бүлөлөрдү башка коопсуз аймакка көчүрүү керектигин айтышты. МЧС тарабынан келип айтылып, мына 3 жерди белгилеп кетишти. Ал жердеги адамдарды мына коопсуз аймактарга көчүрүп чыгуу иштери жүргүзүлүп, мына бүгүнкү күндө мына чатырлар тигилип, коопсуз аймакка адамдар келип чыгышты. Азыр мына жерде чатырга келип жашагандардан 12 үй бүлө келип жашап атышат. Азыр 26 үй бүлө коопсуз аймакка үйлөрүнө, өздөрүнүн тууган уруктарына көчүрүлүп чыгып кетти. Айыл тургундары күндүзү эгин айдап, мал менен алек болуп жатышкандыктарын айтышып, кечинде ушул чатырларда түнөп жатабыз дешти. Ошондой эле жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө жакынкы аймактардан жер участогун бөлүп берүү талабын билдиришүүдө. Мына тушубузда көчкүн жаракасы бар деп атат, эми ошолордон коопсуздан мынака келип чыгып атабыз. Жамгыр жааганда эми алек өзүңө сак бол дейт, ушака чыгып күндүзү өзүбүздүн дыйканчылык менен азыр буудай эгип атабыз. Ушу талаа ишинде болуп атабыз, анан ушу былтырдан бери ушу жаракка бар көчкүлө деп алиги айыл башчы, айыл өкмөттөр келип атат.
Биз ошолорго угуп эми сактыкка кордук жайт да, жок дейт, эми биз чыгып атабыз эми биз. Өзгөн районунда 1014 түтүн кооптуу аймакта жашайт. Райондун аймагындагы 11 айылдык мөт 115 көчкү коркунучу бар кооптуу участоктор бар. 2617 жаран кооптуу аймакка көчүрүлүүсү керек. 824 адам жер тилкелерди алып көчүп чыгып кетишкен. Ал эми 946 жер участогун албагандар. 846 болсо 2002 жылдан бери жер тилкелерин алып кооптуу участоктордон көчпөй жаткандар. Тиешелүү кызматтар атайын соттун чечими менен мажбурлап чыгарууга аргасыз болушууда. Көчө турган жерлерден көчкүлө деп биз тынымсыз эскертүүлөрдү берип келебиз. Азыркы учурда 800 эскертүүнүн саны 775 болду. Азыркы учурда ар бирине жеке эскертүүлөрдү беребиз. Мына сиз үйүңүз кооптуу деп табылган, коопсуз аймакка көчүп чыгыңыз депчи. Андан сырткары таптакыр көчпөйм дегендерди, мынау жерде бизде айыл өкмөттөрдөн райондук прокуратурага баягы иск берип, райондук прокуратура тарабынан арыздар сотко берилип, 213'тин ичинен 174'үнө соттун чечими чыкты. Үйүнөн көчүп чыгып кетсин деп өзүнүн күчү менен анан сот аткаруучулар чыгарып атат муну. Эртең ким башы келгендерди мыйзам жөнүндө барып сотко берип, бүгүнкү күндө 127 кишини биз сотко бердик. Нишкесай айылында 2007 жылы бир үй бүлө көчкү алдында калып 6 адам каза тапкан. Андыктан айыл тургундары кырсыктын алдын алуу үчүн көрүлүүчү чаралар тууралуу айыл өкмөт башчы менен сүйлөштү. Айыл тургундары жакынкы айылдан жер тилкесин берүү талабын айтышып, мал жандыктарын багуу үчүн жайыттарды бөлүштүрүп берүү керектигин ортого салышты. Зергер айыл өкмөтү боюнча 400 үй бүлө кооптуу аймакта жашайт. Жергиликтүүлөр менен түшүндүрүү иштерин жүргүзүү өтө зарыл болгондугун айыл өкмөт башчысы баса белгилейт. Айыл өкмөттөгү жерлердин басымдуу бөлүгүндө жер көчкү түшүү коркунучу бар. Өткөн жылы 97 үй бүлө убактылуу туугандарынын үйүнө көчүрүлгөн. Биринчи этапта 479 үй бүлөгө мониторинг жүргүзүлүп, кооптуу аймак деп табылып, ошол жарандарыбызга мамлекет жагынан ана кызыл участогунан төрткүл айыл аймагынан ынтымак айылынан Кызыл Октябрь жана Карол айыл аймагынын участоктарынан жерлер бөлүнүп берилген. Бирок бүгүнкү күндө элдерибиз ошол жака көчүрүү маселеси кичине татаалдаштырып турат. Себеби ал жакта элдер ошо жолу алыс деп ошол жака көп баш тартып атышат баргандан. Бирок биз бүгүнкү күнгө чейин ал нерсени карабай түшүндүрүү иштерин ар бир айылдарда түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, эскертмелерди берип, алар менен эле топтоп калбастан такыр ушул көчүүдөн баш тарткандарды биз сот органдарына, прокуратура аркылуу сотко берип атабыз аларды. Өзгөн району боюнча Зергер, Көлдүк, Жалпакташ, Чаңгет, Ирисуу, Саламалик айыл өкмөттөрүндө жер жарылуу, жер көчкү жүрүү коркунучтары бар. 1014 үй бүлөгө коопсуз аймактан жер берилиши керек. 2017 жылы Зергер айыл аймагынын Аюу айылында көлөмү 1 000 000 кубометр болгон жер көчкү жүрүп 24 кишини басып калган. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу. Буга улай эле Ош шаарында окуучулардын жол киресин 5 сом кылуу сунушу колдоо тапкан жок. Ош шаардык кеңеши 10 апрелдеги отурумунда шаардагы маршруттук каттамдарда мектеп окуучуларынын жол киресин 5 эсе көтөрүү боюнча айдоочулардын сунушун карады. Сунушту мэриянын өкүлдөрү отурумга алып чыгышкан. Бирок коомчулук буга чейин бир нече жолу көтөрүп келген маселени тереңирээк карап, анан бир чечимге келүү керектигин айтышууда. Экинчи Борбор калаада мектеп окуучуларынын жол киресин кымбаттатуу боюнча сунушту башка шаарларда жол кире окуучулар үчүн 5-10 сом болуп жатканы менен негиздешүүдө. Ош шаарындагы коомдук унаада мектеп окуучуларынын жол киреси 1 сом, жол кирени 3 же 5 сомго чыгарып берүүнү айдоочулар буга чейин бир нече ирет мэриядан талап кылышкан. Соляркасынын кымбаттаганы, ошол унаа тетиктери кымбаттаганы, ошо мотор куюучу майлардын кымбаттаганы, баллондору кымбаттаганы ошол бирден бир себеп болот. Экинчиден көчөдө биз күндүгө эртең менен кечинде балдар менен бирге элдер этке чыгып окуучуларды өзүбүз салабыз да, салган учурлар эми көп катталат, окуучулар батпай калат маршруткага. Бир кичи каттамга токтотуп маршрутканы салсак, ичинде бир
5-6 адам жүргүнчү болсо бир 10 сом төлөй турган жүргүнчү чоңдор. Анан калган 15-20 окуучу болуп атат. Алар 1 сомдон 15 сом, 20 сом болуп атат. Шаардык мэриядан муниципалдык авто мекемесине жыл сайын 15 миллион сом акча каражаты бөлүнө тургандыгын билдиришти. Каражат пенсионерлер менен окуучулардын коомдук транспортто жүрүүсү үчүн каралган. Сунушту даярдаган Ош шаарынын мэриясынын тиешелүү өкүлдөрү мектеп окуучулары үчүн коомдук транспорттордун жол акысын жогорулатууну айрым ата-энелер жана айдоочулар өздөрү демилгелешкендигин айтууда. Мынау 1 сом деген тариф 2001 жылы коюлган болчу. Ошодон бери мына 19 жыл өтүп атат. 19 жылдан бери канча күйүүчү майлардын баасы канча эсе көбөйдү. Жанагы автомобилдин тетиктери, анан кийин майлоочу майлары баары кымбаттап келет атат. Ошонун эсебинен негизги жүргүнчүлөргө тариф 3 жолу көтөрүлдү андан бери. Окуучуларды биз ушул убакка чейин кармап келатабыз. Ош мэриясы мектеп окуучуларынын жол акысын 5 сомго көтөрүү боюнча 3-үнчү ирет сунуш даярдады. Белгилүү болгондой, атайын кызматкерлер ата-энелерден сурам жылоо жүргүзүшкөн. 200 адамдын ичинен 171 жүргүнчү гана жол акыны 5 сомго көтөрүш керек деген пикирлерин билдиришкен. Бирок шаар тургундарынын бул чечилбей келген маселе боюнча пикирлери да түрдүү. Күнүгө эмне эне 1 сом берин. Эне кеде 1 сом деле табалбай калат. Кайрактан табасың эми жок болсо, бар болсо 5 сом жазышат. Бул акчаны бере албайсың, акча 1 сом деле ошону тайярлап коюш керек экен. Мен айттым, эми ушу 1 сомду албайлы коюптур балдарчы, жаш балдар деди. Кээде анан маршруттан балдарды албайлы өтүп кетет. Эми автобусту чыгарып койгон экен, автобустан баягы калган калып атат, албаганы калып атат, эми автобуста постоянно эле тесттер келбейт, узак узакта келет. Чындыгында шоферлор 1 сомдон адамдарга кыйын 1 сомдон берген деле. Бирок шоферлор албай коет, биз деле көрүп атабыз да. Токтобой коет. Мен 10 тана алсам 10 сом, анан көрө бир адам алам деп. Ошон үчүн менин оюм хотя бы бир 2 сом, 3 сомго көтөрсө болот. Ош шаардык кеңеши 10 апрелдеги отурумунда шаардагы маршруттук каттамдарда мектеп окуучуларынын жол киресин 5 эсе көтөрүү боюнча айдоочулардын сунушун караган. Бул сунушка шаар кеңештин айрым депутаттары каршы чыгышкан. Азырынча бул сунуш боюнча атайын чечим кабыл алына элек. Биз ошол машинелердин дагы чыгымдарын дагы карашыбыз керек да, негизичи. Машинелердин мисалы жылына акча бөлүнөт, ошол ташысын бекер деп, бирок бизде өзүңүздөр билесиздер, баягы ЭБР компаниясынан биз кредитке алынган автобустар бар бул жерде, троллейбустар бар. Алардын чыгымдарын дагы биз карашыбыз керек. Биз ошол үчүн мен сиздерге баягы айтып кеттим, эки тараптын тең жагын карап, анан бир чечимге келишибиз керек депчи. Ал жагын ал элге дагы оор келбей турган кылып, и биздин мына ишканаларыбызга дагы оор келбей турган кылып ушу чечим кабыл алышыбыз керек. Мэрия балдар үчүн жол кирени 5 эсе кымбаттатууну өтүнүп жатат. Башка шаарлардагы бааларды айтпай, тескерисинче коомдук транспортто балдарды акысыз эле ташууга жетишүүгө аракеттенүүсү керек деген кыргыз журтум коомдук бирикмесинин жетекчиси Сапаргүл Бердалиева айтат. Анан кичинекей балдарга жол кире төлөбөдүң деп айдоочулар урушуп кагып силгисе, үйүнө келсе апасында жок болсо, анан мектепке кечигип барса, эжекесинен укса, анда ал келечектин муундары кандай немеде калат, акыбалда калат. Апасы жок акча деп айтса, водитель акча төлө десе, эжекеси эмнеге кечиктиң десе, кичинекей наристе бир күндө 3 адамдан урушуп атса, ал анын келечегинен эмнени күтөбүз? Андан баш кесерди күтөбүз, же болбосо бир ууруну күтөбүз? Ошон үчүн биздин шаарыбыз кичинекей эле шаар, кудайга шүгүр, өндүрүшчүлөр кеңири, налогтон деле мамлекетибизге канчалык бир деңгээлде кошуп атабыз салымыбызды. Ошон үчүн биздин келечегибиз болгон балдарга мен даже бир сом эмес бесплатный кылып коюшун сунуштайт элем. Бул мэриянын окуучулардын жол киресин жогорулатуу боюнча биринчи демилгеси эмес. 2017 жылы дагы аталган сунуш көтөрүлгөн, бирок колдоого алынбай калган. Ата-энелер маршруттук таксилердин айдоочулары мектеп окуучуларын албай жатышканын байма-бай айтып келишет. Айдоочулар болсо бул көрүнүштү балдардын жол акысы чыгашаны актабай жатканы менен байланыштырып келишет. Мектеп окуучулары үчүн жеңилдетилген тариф 2001 жылы киргизилип, жол акысы 1 сом боюнча бекитилген. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.
Вице-премьер-министр Алтынай Өмірбекова ош шаары түрк тилдүү мамлекеттердин маданий борбору катары жарыялануусу алкагында өтүүчү иш-чарага даярдыктар менен таанышып чыкты. Белгилүү болгондой, эл аралык иш-чарага түштүк борбор 90% даяр. Бир канча тармактын өкүлдөрүнөн түзүлгөн курам саамалык өтүүчү негизги жерлерден кабар алып, тиешелүү тапшырмаларды беришти. Эл аралык деңгээлдеги иш-чара 20-апрелде башталат. Ага 500-ден ашуун расмий коноктордун келүүсү күтүлүүдө. Ош шаарында вице-премьер-министр Алтынай Өмірбекова жана өкмөттүн өкүлдөрү баштаган топ жаштар багынын абалы менен таанышып чыгышты. 20-апрель күнү эл аралык деңгээлдеги иш-чара таңерте расмий коноктордун катышуусунда аталган бакта башталат. Бул жайда сүмөлөк ачылып, конокторго улуттук даамдар тартууланат. Андан соң жергиликтүү бийлик өкүлдөрү борбордук аянтта өтүүчү иш-чара тууралуу маалымат беришти. Масштабтуу иш-чаранын алкагында борбордук аянтына этно-маданий фестиваль өтөт. Этно шаар курулуп, боз үйлөр тегилип, кыргыздын улуттук каада салттары, кол өнөрчүлүк көргөзмөлөрү көрсөтүлөт. Буюрса жакшы, эң негизгиси биздики областыбыз мындай жооп бере турган жер бул борбордук аянтта. Боз үй болот, боз үйдүн жасалгасы менен ички сырткы, анан ал жерде ыр, бий дегендей, анан бир боз үйдөн мисалы баягы бешик бөлө, бир боз үйдө болсо баягы үйлөнүү тою, дагы бир боз үйдө дагы бир салттарды да ушундай ар бир боз үйгө бөлүп атышат. Эми аны режиссерлор айтып берет, могуну жасайсыңар деп биздикилер даярбыз да. Анткени эми буга чейин дагы билесиздер, көчмөндөр оюндарына да катышып жүргөн, райондор аралык ар кандай ушундай сынактар, мелдештер болуп жүргөн. Ош шаары 2019 жыл түрк дүйнөсүнүн маданий борбору эл аралык иш-чарасынын негизги бөлүгү Ахматбек Сүйүмбаев атындагы борбордук стадиондо өтөт. Учурда стадиондо дээрлик оңдоп түзөө иштери бүтүү алдында турат. Стадиондо пландалган оңдоо иштери 90% аткарылды. Стадиондо оңдоо демилгесин калаа башчысы Талайбек Сарыбашев көтөрүп, жергиликтүү ишкерлер колдоого алган. Отургучтар алмашты. Расмий коноктор отура турган залдар алмашты. Эң башкысы мына ушул стадиондун ичиндеги 3 ажатканан капиталдык ремонттон өткөрүлдү, заман болуп. Ошондой эле мына беговой дорожкасындагы дорожкасы толугу менен асфальттоо иштери бүгүнкү бүттү. Стадиондун административдик зданиясынын тышкы фасады, кире бериштеги аркалары, ошондагы стадиондун түнкү жарыктандыруусу бүгүнкү күндө Россия Федерациясынан келе жатат. Ош шаарынын башчысы Талайбек Сарыбашев иш-чара өтүүчү жайларды иретке келтирип, даярдоо жумуштары дээрлик аяктап калгандыгын билдирди. Мындан сырткары расмий конокторду мейманканага жайгаштыруу, аларды транспорт менен ташуу, жалпы эле тейлөө кызматына да өзгөчө көңүл бурулат. Масштабтуу иш-чаранын мааниси чоң экендигин белгилеген шаар жетекчилиги даярдык иштери толук көзөмөлдө дейт. Ушул иш-чара аркылуу Кудай буюрса бизде чоң мүмкүнчүлүк жаралып атат. Биздин байыркы Ош шаарыбызды бүт дүйнөгө таанытабыз деген. Бул биздин шаардыктар эле эмес, жалпы кыргыз эли сыймыктана турган иш-чара болуп атат Кудай буюрса. Андан соң топ Оштогу кыргыз түрк ооруканасы менен таанышып чыгышты. Оорукана 20-апрель күнү расмий ачылат. Мындан сырткары Алымбек Датка этнографиялык борбору андагы оңдоп түзөө иштеринен кабар алышты. Курулуш, маданият жана тейлөө жаатындагы иш-чаралар өкмөттүк деңгээлде көзөмөлгө алынып, максаттуу түрдө атайын акча каражаты бөлүнгөн. Азыр эми 15 миллион сом ушул маданият министрлигине бөлүндү. Анан кээ бир биздин министрликтер, аткаруучу ведомстволор алар дагы өз бюджетинен, мындай текущий бюджеттен дагы керек болсо ошол иш-чараларды аткарууга жумшайт акчаны. Анан ушул стадионго дагы бир топ акча бөлүнүп атат. Ош шаары түрк дүйнөсүнүн маданий борбору эл аралык деңгээлдеги иш-чара 20-апрелде расмий башталат. Ага дүйнөнүн 9 өлкөсүнөн 500-дөн ашуун расмий коноктордун келүүсү күтүлүүдө. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Ош шаарынын Жапалак айылдык аймагындагы ички жолдорго асфальт төшөө уланууда. Жолдун курулушу менен шаар мэри жеринен таанышты. Аталган көчөгө асфальт төшөө менен бирге ирригация жана тротуарлар дагы жаңыланат. Ошондой эле быйылкы жылы Ош шаарында бир нече ички жолдорго асфальт төшөө пландалган. Калаанын аймагына караган айылдык башкармалыкта жол маселеси алдыңкы орунда болуп келген. Жапалак айыл аймагындагы Жусуп Алиев көчөсү жайында чаң күзүндө баткак болуп, жергиликтүүлөрдү бир топ түйшүккө салып келген. Эми жашоочулар ал көйгөйдөн арылышат. Жолду асфальттоо планы былтыркы жылы башталып, эми даярдык иштери жүрүүдө. Жергиликтүү тургундардын айтымында аталган жол асфальттоого муктаж болуп, толугу менен оңдоо зарыл болуп калган. Мурда жол кандай эле, бир лай баскан жол эле.
Вообще эле жөө жүрүшкө дагы кээде мүмкүнчүлүк болбой калат эле. Эми жогору жакты көрүп, ылдый жактан чындыгында алаң болот элең да. Карасаң мындай азыркы мына кине үстүнө шагал төгүлүп, кыйла жакшы болуп калды. А так вообще эле кышта жүрүп болбойт эле. Тим машина менен тим боле. Азыр эми Кудайга шүгүр, ушул мына өкмөтүбүзгө рахмат дейбиз. Анын ичинен мына ушунча жүгүрүп кылган эл башы сабырга рахмат дейбиз. Азыр эми асфальт кысы өтө жакшы болуп калат да. Аталган жолдун узундугу 700 метр болуп, кеңдиги 6 метрди түзөт. Курулуш иштери жергиликтүү бюджеттен каржыланып, күзүндө пайдаланууга берилет. Иштин жүрүшү менен шаар мэри таанышып, сапатына көңүл бурууларын таамай айтты. Эми мына бүгүнкү келген максаты дагы ушу буларга эскертүү катары келип атабыз да. Мына мен бир эле максат менен келип аттым. Ушу келген максаты дагы ушу сапатка жакшы көңүл бургула деп атабыз да. Бүгүн мына баштайт. Баштагандан кийин дагы биз иш жүрүп аткан кезде дагы келип өзүбүздүн көзөмөлүбүздү алып турабыз да. Антип эсе көзүңүздөр туура айтып атасыздар. Салган жолдор 1 жыл 2 жылга жетпей эле ремонт требует этип калып атат да. Ошон үчүн башында ушул жүрүп аткан иштерди көзөмөлгө алыш керек болуп атат. Жусуп Алиев көчөсү менен бирге Жапалак айыл аймагындагы дагы 2 ички жолго асфальт төшөлөт. Былтыркы жылы Ош шаарында 2500 ички жолдор жаңыланса, быйыл 3800 метр көчө асфальтталат. Чоң проекттер бул эми ички жолдордон дагы мына Эсен Жанып көчөсү бар, Мама Жан көчөсүнүн ортосун Расыранкул ошо бүт баары былтыркы жылдан переходящий болуп келген жолдор. Ошолордун баардыгы быйыл Мама Жан көчөсү 20 апрелге чейин бүтүрөбүз деп аракет кылып атабыз. Асыранкулдагы тротуарын 20 апрелге чейин ошол Түрк Союлга чейин гана бүтүрөбүз деп аракет кылып атабыз. Ош шаарындагы ички жолдордун 20% талапка жооп берсе, калганы оңдоп түзөөгө муктаж. Быйылкы жылы калаа казнасынан 120 миллион сом жолдордо асфальттоого бөлүнгөн. Гүлжан Ажматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Дүйнөнү дүңгүрөткөн UFC чемпиону Валентина Шевченко Бишкектеги күйөрмандар менен жолугушкандан кийин Ош шаарына дагы барды. Ош шаарына акыркы жолу 2000-чи жылы барган Шевченкону бийлик өкүлдөрү, күйөрмандары чоң салтанат менен тосуп алышты. Экинчи борбор калаада аралаш мушташтын күйөрмандары көп экендигин айткан дүйнөнүн бир нече жолку чемпиону спорт күйөрмандары менен жолугуп, мастер-класс өткөрүп, журналисттердин суроолоруна жооп берди. Тай боксу боюнча дүйнөнүн бир нече жолку чемпиону, UFC'нин эң жеңил салмактагы чемпиондук курунун ээси кыргызстандык Валентина Шевченко Ош шаарына учуп барды. Спортчуну шаар жана область жетекчилери Ош эл аралык аэропортунан тосуп алышты. Чемпион менен чогуу машыктыруучусу Павел Федотов жана апасы Елена Шевченко учуп келди. Алгач шаар жетекчиси Талайбек Сарыбашев мушкерди чемпиондук наамы менен куттуктап, атайын жасалган белегин берип, кыргыздын улуттук кийимин кийгизип сый көрсөттү. Валентина Шевченко Ош шаарына келгенине кубанып жатканын айтып, жылуу тосуп алгандарга ыраазычылык билдирди. Андан соң мушкерди аэропортко келген күйөрмандар тосуп алып, соң шаарга узатышты. Ага улай эле пресс-конференция уюштурулуп, Валентина Шевченко машыктыруучусу, апасы жана кулатуу РТМШ ММА Федерациясынын өкүлдөрү журналисттердин суроолоруна жооп беришти. Алгач эле Бишкек шаарында туулган спортчу мекени тууралуу жылуу сөз айтты. Это моя родина, я здесь выросла. Кыргызстан менин жүрөгүмдө ар дайым биринчи орунду ээлейт. Бул менин мекеним. Мен бул жерде чоңойдум. Спорт менен дагы ушул жерде машыгып баштадым. Дүйнөнүн канча мамлекетине барсам дагы ар дайым өз мекениме тартып турат. Өз мекениме келип таза абада дем алганды сагынчумун. Кыргызстан мен үчүн өзгөчө өлкө. Как тебе не хватает родины, как ты хочешь приехать, как я очень хотела все это время приехать в Кыргызстан. Валентина Шевченко рингтеги тез, ыкчам кыймылы үчүн ок лакап атын алган. 12 жашында Орусияда Муай Тай боюнча өзүнөн 5 жаш улуу спортчу менен алгачкы профессионалдык беттешүн өткөрүп жеңип алган. 15 жашында Казакстанда болгон ММА турниринде өзүнөн 10 жаш улуу мушкер менен чыккан. Спортчунун эжеси Антонина Шевченко да эрежесиз уруш боюнча белгилүү мушкер. Машыктыруучу эже сиңдилерге колдонгон ыкмалар менен да бөлүштү.
Конечно, каждый спортсмен, он разный, и я всегда, как тренер, всегда смотрел. Антонина менен Валентинаны машыктырууда эки башка ыкма колдонууга туура келет. Антонинанын бою узун, андыктан ал алыс аралыкта иштөөнү колго алган. Айырмачылыктар жана өзгөчөлүктөр сөзсүз болот. Бирок машыктырууда жалпы жолунан бирдей ыкмалар да колдонулат. Шевченко бала кезинен тарта спорт менен бийди да айкалыштырган. Азыр ал бир нече элдин бийин аткарат, анын ичинде Лизинканы катыра бийлейт. Мындан сырткары спортчу көзгө атаар мергенчи. Ошондой эле ашканада да өзүн эркин сезип, улуттук даамдарды да жасай тургандыгын айтты. Когда мы жили в Перу, мы всегда собирались с друзьями. Биз Перуда жашаганыбызда досторубуз менен чогуу кайсы тамакты жасап жейбиз деп көп сүйлөшүп калчубуз. Биз аларга плов жасаганды үйрөтүп койдук. Биз майрамдарда чогулуп алып плов жасашыбызды баары билип калышкан. Мы будем готовить все плов. Апасы Елена Шевченко тайквондо боюнча кара курдун ээси. Машыктыруучулукту колго алган апасы кыздарына ар тараптан тарбия берген. Конечно, я, как любая мать, я волнуюсь, но я же еще и тренер, поэтому я всегда с большим интересом жду. Бардык энелерде эле мен дагы толкунданамын. Машыктыруучусу катары дагы кыздарымдын ар дайым турнирлерин көрүп отурам. Анткени мага техника, мушташтагы коюлган план жагат. Мен көп учурда бул ирмемдерден рахат аламын. Мага машыктыруучусу катары мушташка чыккандардан алыс аралыкта тек гана туруп алып көргөндөрүн жактыра бербейм. Мага шахмат сыяктуу түрдүү техникаларды көрсөткөндөрү жагат. Мен аны колдоймун. В общем, я люблю вот шахматы, знаете, хитрые такие. Америкалык UFC уюмунда ат салышуу кыйын, бирок Шевченконун тажрыйбасы мол. ММА боюнча профессионалдуу 18 беттеш өткөрүп, анын 15-инде уткан. Muay Thai, K1 жана ММА боюнча дүйнөнүн 17 жолку чемпиону, бүткүл дүйнөлүк уруш оюндарынын искусствосунун 2 жолку чемпиону. Биздин эң кыйын мушкерлерибиз дегиле UFC'ге кириши бул ушундай бир аябагандай оор нерсе. Өтө бир UFC'ге дегиле чемпион болуш эмес, UFC'ге катталыш. Бир 3 беттешке контракт түзүш эле биз ар бир эң мен кыйынмы, мен спортчумдун бул бир уктаганда түшүнө кирип ошону эңсеген бул UFC да. Ал эми Валентина Шевченко бул мен мындай салыштырып айта келгенде эле дүйнөнү дүңгүрөткөн Конор Макгрегор. Дүйнөнү дүңгүрөткөн Хабиб Нурмагомедовдун деңгээли бир десек болот. Бирок Шевченкога Конорго караганда бийигирээк, анткени Конор чемпион эмес, а Валентина Шевченко действующий чемпион деп койсок болот. Мушкер спорттогу чыйыр жолу, жашоосундагы урунтуу учуру жана жеке турмушу тууралуу кеп кылды. Анын айтуусунда турмушка чыгуу эч качан кеч эмес, бирок карьера күтпөйт. Жаштарды сергек жашоого үндөгөн спортчуну колдогондордун саны өсүп жатканы байкалды. Эскерте кетсек, 8 апрелде президент Сооронбай Жээнбеков Валентина Шевченкога даңк орденин тапшырып, анын машыктыруучусу Павел Федотовго Кыргыз Республикасынын дене тарбиясына жана спортуна эмгек сиңирген кызматкер деген наамын берди. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Бул аптага алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Ушул жана башка кабарлардын топтому менен www.2 Азия ТВ Чекит KG сайтынан жана Facebook, Instagram баракчабыз аркылуу дагы таанышып турсаңыздар болот. Эмки аптанын жагымдуу жаңылыктарынан көрүшкөнчө аман болуңуздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Банк. Твое будущее в твоих руках. 20 лет вместе.
новости.